Таза кандуу кыргыз тайганы Тоо Ташта чуркоо боюнча эч бир жандыкты алдына чыгарбаган гүлүгит. Мындан улам чөбөрү, түлкү сыяктуу жаныбарларды багылган короосуна жолотпойт. Жүрөктүү болгондуктан карышкыр менен кармашуудан да артка тартпайт. Бул сапатын баалагандыктан мүнүшкөрлөр менен саяпкерлер тайганды өстүрүүгө көбүрөөк кызыктар. Беркиттерге караганда кыйла акылдуу болот. Анан жүгүргөндө аябай катуу жүгүрөт булар. Анан ушу жанын аябай жүгүргөн жерлери жакшы. Тайганды баа кылган себеби бул мен күндө жылкага чыгам. Алдыңан чөө чыгат, түлкү чыгат, куюн, ар кандай нерсени булар ала берет. Булар атала ырпан, мамнатты, көк кашка мамнат болсо алып бар, мынан кактыш, мына көк серек. Булар жүгүргөндө баш бер кыргыз иттер анын куйругун карап жүрөт да. Булар таалын карап жүрөт. Каяка бурулса ошо кабырлар. Берки түлкүлөрүн болсо кыргыз иттер неме жүгүргөндө куйругун бияка кылып коет дагы. O kırgız it bolsa bir yaka getip olat, jönökey. Tayğan iti göçmen elinin jaşoosuna tığız baylanıştı. Ançılık kıluda mergençige jardan berse, çavan menen koyçunun da koroosun kaytarıp durgan. Taza tayğandar kırgız eline taandık bolıp gelet. Kazaktarga tutkunga tüşüp kalgan kırgızdın baatırın bir tayğanga almaştırıp alganı da tarıkta jazılıp kalgan. Bizim bayağı tarıkımızda dajım o teti tutkunga tüşüp kalan baatırlardı tayğanga kuluna tayganı berip durup aman alıp kalçı. Oşunçu bağlı bolçu da. Mında ataklı taygandar de Mongolia'ya çeyin, Ninja'ya çeyin atı çıkçı. Oşunluktan bu taygan menen alışıp, menge çıkıp, bu taygan bakkan deyin, bu deyin kırgızlardın negizgi murası. Birok göp yıldan beri taza taygandar azayıp, bul parodanın aralaşma türü cayılıp ketken. Emi kayradan taza kanduların tandav alı işleri de jürüydü. Көкүрөк кылдый түшкөн, курсагы тартылган эмне үчүн? Тайган чуркаганда арткы бутун алдыга тыштайт. Багы көп эме жерде ээлеген талчок болгонго да, анан ошон үчүн баягы тизе менен курсанып теппеш үчүн бери тартылып турат. Анан кулагында моуна чачыгы эмне үчүн? Арткы бутун тырмагы менен кан жалатпаш үчүн защита мунусучу. Көзү болсо моундай bir yerde nadbrom duga da pot göz süyögü. Bu deyim için bayağı şilde de emeli çırkağanda bayağı çırpak çırmayan çırpaklar urganda gözünün orbitasına ranene kılbaş için süyök karmak tura. Boyunun biyiktige 65-70 cm. Kuyruğu çığırık tartıp turat. Gözü gürün kızıl tüstü. Beli içke gödönü ken. Kulağı şalpan kulak. Öngü kara ku kök. Cünü tıbıttu. Буттары арткы эки буту имегирек келет. Ушу реалды келтир. Бүгүн Өзгөн районундагы Кемпироват суу сактагычынын боюна атайын салбыруун оюну уюштурулду. Ага Ош Жалал-Абадтан атайын ит кармагандар келишип, тайгандардын күлүктүгүн сынашты. Өзү негизи буга чейин тайган баккан аз болгон, эми бир аз көбөйүп баштады бизде. Негизи дагы деле аз чынында. Аз бизге Оштон келет, Ош областынан анан Жалал-Абад областынан келишет. Бишкек тарапта көп негизи көп өтүп мындай оюндар. Ал жакка да барып 1-2 оюндарга катышып келгем. Ошол жакта оюндарга катышып келгенден кийин ошо түштүк тарапта дагы тайгандын жандануусун аракет кылып атайын уюштуруп өткөрүп атабыз, Кудай кааласа. Групповой келип тайгандарды жарыштырып андай мындай кылча эмес эле. Бирден гана салып түлкү, карышкыр, коён аларды буларды алдырчу эле. Азыр эми буларды мындай групповой кылып чогултуп келип жарыштырып көргөн бул абдан сонун. Ушул тайгандардын ылдамдыгы, күлүктүгүн барлыгын ушул жерден текшерсе болот. Куш салып тайган агытып, аңчылык кылуу көчмөн элинин негизги тамак ашы болгон. Азыр жапайы жаныбарлар азайып кеткендиктен карышкыр, түлкү сыяктууларга каршы тайганды кармоого түшкөн. Эми салбыруунду жайылтып, улуттук оюндардын катарына кошуу жагы да пландалып жүрөт. Рамис Каимов, Шерзат Эгембердиев, 7-канал.